Онлайн катто автоматташтырылган системасы бир жыл мурун иштелип чыккан. Ушул күнгө чейин кызмат аркылуу 1,5 миллион жаран электрондук кезекке жазылган. Кызматтын ыңгайлуулугун жогорулатуу максатта ал Мега 24 тиркемесине кошулду. Бул сервис бекер. Бул сервис аркылуу катталган центр семейный медицинанын мекемесинде доступный врачтар чыгат да. Врачтардын тизмеси чыгат. Ошол тизмеде бир врач тандап, убакыт мөөнөтүн тандап, бош убакыт мөөнөтүн тандап жазылуу деген баннерди басыш керек. Кызмат жарандарга аралыктан кезекке турууга шарт түзөт. Аны менен катар бейтаптардын убактын үнөмдөйт. Ошондой эле кызмат саламаттык сактоо мекемелеринде кезек күтүүдө ар кандай жугуштуу оорулардын таралуу коркунучун алдын алууну шарттайт. Дарыгерлерге жазылуунун шарттары: Мега 24 жүктөп алуу же ага кирүү, портал бөлүмүнө өтүү жана дарыгерге жазылуу баннерин басуу. Андан соң ИНН жана телефон номерин киргизүү үчүн форма ачылат. Өзү каалаган дарыгерди тандоо, ыңгайлуу күндү жана убактысын тандап жазылуу баскычын басуу. Меморандумда бир гана электрондук кезекке туруу системасы эле эмес, лабораторийдук маалыматтык база аркылуу ковид сыяктуу инфекцияларды тастыктоочу анализдердин жыйынтыктарын SMS билдирүү менен жеткирүүнү жүзөгө ашыруу да каралууда. Система бардык айыл аймактарды камтымакчы. Бүгүнкү учурда мынакей 1,5 миллионго жакын запись өттү ошол система аркылуу. Андан тышкары негизи бул маалымат ар бир ошого айыл жергесине чейин жеткирүү абдан кыйынчылык туудурганына байланыштуу ушу Мегаком менен дагы ушул чара ушул иш меморандумдун алкагында баардык ушугу айылдарга жеткирүү боюнча чогуу бир иш чара алып барылат да. Медицина тармагын санариптештирүүнүн негизги багыты жардам көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу, адам факторун азайтуу жана кызмат көрсөтүүдө коррупцияны жокко чыгаруу. Электрондук медицина долбоорлорун ишке ашыруу үчүн Альфа Телеком жана Саламаттык сактоо министрлигинин ортосунда меморандумга кол коюлду. Айнура Жанышева, Жанадил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.